Өткөн сутка ичинде ак тилек өткөрмө бекетинен 237 унаа Казакстан тарапка өттү. Саат эртең мененки 10:00 карата кезекте дагы 145 тегерегинде жүк ташуучу унаалар турат. Коңшу өлкө менен чектешкен Чалдыбар менен Кең Булуң бекетинде кезек күткөн автоунаалар жок кесе. Ал эми Чоң Капкада 10 машина кезекте турат. Чек ара кызматы маалындагындай казак тарап бир аптадан бери топтолуп калган автоунааларды 2-3 күн аралыгында баарын өткөрүп бүтүп кадимки режимде иштеп баштоо тууралуу макулдашкан.